Көп кабаттуу курулуштарды куруудагы коопсуздук. Ошто окуядан соң курулуш компаниянын лицензиясы токтотулду. Окуучу кыздардын ортосундагы мушташ, Чолпон Атадагы мектепте болгон окуяны милиция териштирүүдө. Кышкы сезондо Казакстандан 250 000 тонна көмүр сатылып алынат. Башкалардын кышка даярдыгы. Эми ушул жана башка жаңылыктарды кененирээк баяндап эфирде күндүрүш маалымат программасынын толукталган чыгарылышы сиздер менен мен Шекер Сатыбалдыева саламатсыздарбы. Президент Садыр Жапаров Бишкек шаарынын 11-чи кичи районунда курулуп жаткан Дастан Сити туракчай комплексинин курулушунун жүрүшү менен таанышты. Комплекс 2660 батарея ылайыкталган 24-17 кабаттуу үйлөрдөн турат. Мамлекеттик ипотекалык компания менен түзүлгөн инвестициялык келишимдин алкагында ага жашоого толугу менен даяр абалда 500 батир берилет. Бул комплекс мурда таштанды болуп жаткан жерде курулуп жатат. Экспо строй курулуш компаниясы жоопкерчилиги чектелген коомунун директору Кубанычбек Түлеев президентке долбоорго турак үйлөр гана эмес, соода борбору, бизнес борбору да кирерин, жер алдындагы унаа токтотуучу жайлар каралганын айтып берди. Ал ошондой эле жашоочулардын ыңгайлуулугу үчүн курула турган балдар жана спорт аянтчалары, анын ичинде чоң футбол аянтчасы жана теннис корту, 250 орундуу бала бакчалары бар туракчай комплексинин долбоорун көрсөттү. Бүгүнкү күндө бир эле учурда 12 үй курулуп жатат. Ал эми долбоордун аякташы 2028 жылга пландаштырылган. Ошто өспүрүм кулап каза болгон үйдү куруп жаткан курулуш компаниянын иши токтотулду. Мамлекеттик курулуш агенттигинин маалыматы боюнча мындай чечим 9 октябрда кабыл алынган. 5 октябрда Ошто курулушта иштеп жаткан 16 жаштагы бала 13 кабаттан кулап кетип каза болгон. Курулуш учурунда коопсуздук техникасынын талаптары бузулганы адам өлүмүнө алып келгендиктен Ошто туракчай куруп жаткан Artvin Group KG курулуш компаниясынын лицензиясынын колдонулушу токтотулган. Көп кабаттуу үй курулуп жатканда коопсуздук техникасы кандай сакталыш керек? Адам өмүрүн алган же майып болуп калганда кандай чара көрүлөт? Кесиптешим адистерден угуп көрдү. 16 жаштагы өспүрүмдүн өлүмүнөн кийин үйдү куруп жаткан курулуш компаниясынын лицензиясы токтотулду. Мамлекеттик курулуштун маалыматы боюнча мындай чечим 9 октябрда кабыл алынган. 5 октябрда Оштогу турак үйдүн курулушунда иштеп жаткан өспүрүм 13 кабаттан кулап кетип каза болгон. Бул боюнча мекеменин лицензиялоо жана мамлекеттик квалификациялоо сертификациялоо чөйрөсүндөгү бузууларды кароо боюнча комиссиянын отурумунда каралган. Ош шаарындагы Шамшиев көчөсү бир дареги боюнча курулуп жаткан турак үйдүн жумушчусунун өлүмүн алып келген курулуш учурундагы коопсуздук техникасынын талаптарын бузууларга байланыштуу укук коргоо органдары тарабынан тергөө жүргүзүлүп, Artvin Group KG жоопкерчилиги чектелген коомунун лицензиясынын колдонулушун токтото туруу чечими кабыл алынган. Ош шаардык милициясы бул боюнча соттук медициналык экспертиза дайындалып, тергөө уланып жатканын билдирди. Курулуш иши жүрүп жаткан жерде коопсуздук биринчи сакталыш керек. Анда жумуш көзөмөлдөөчү орган тарабынан каралып, куруучуларга алдын ала окуу иштери жүргүзүлүүсү абзел. Бул мамлекеттик курулуш агенттиги тарабынан көзөмөлдөнөт. Бизде эми реестрга тургандан кийин ар бир объектиде технадзорлорубуз бар. Ошо технадзорлор менен анан мен башында айтып кетпедим, бизде ошол техникалык көзөмөлдөөчү бизде жабдуктарды журналдарыбыз бар. Ошо жерге ар бир кызматкер иштеп жатканды ошол техникалык көзөмөлдү сактоо боюнча окуу иштери жүргүзүлүп, анан ошондон иш алып барылат. А жанакы болуп кетип аткан учурлар болсо, бул эми ошол подрядный организациялардын жоопкерчилиги болот. Себеби дегенде ар бир ошол иштеп жүргөн кызматкердин коопсуздугун кандай жерде баш керек, кайсы учурларда жанакы көп кабаттуу үйлөрдө баягы сеткалар тартылыш керек, ремень безопасности деген болуш керек, көп кабаттуу үйлөрдө ошолордун баарын сактап иш алып барыш керек. Курулуш жумушуна атайын келишимдин негизинде алынат. Ошентсе да юрист Шердор Абдыкапаров турак үй курулуп жатканда коопсуздук техникасы сакталбай, анын кесепетинен жумушчу майыпчы өмүрү менен кош айтышса, буга жазы кодексинде кылмыш жаза жоопкерчилиги каралганын айтат.
272 берене жазык кодексе жанагы биринчи часы айтабыз. Эгер адам жыгылып мындай майып болуп кала турган болсо 50.000-ден 100.000 жери штраф наказания болбосо 1 жылдан 2 жылга жери наказания мындайча айтканда жанагы пробационный надзор деп коебуз үй камак. Эгер адам өмүрү алынып калган болсо, адам өмүрү кыйылган болсо, бул жерде 2 жылдан 5 жылга жери наказания жаза, бирок буга пробация каралган. Бул 272 берене деген бул нарушение правил безопасности жана горнодобывающих анан жанагы строительных работ деп айтылат. Кыргызстандын борбор шаарларында куруу иштери көп жүрүп, турак үй салгандардын катары арбын. Негизинен куруучуларды Насирдин Исанов атындагы Кыргыз инженерди курулуш институту даярдайт. Окуу жайдын курулуш процесстеринин технологиясы сабагында студенттерге куруудагы коопсуздук эрежелерин сактоо боюнча түшүндүрмө берилет. Анда алгач объекттеги кооптуу делген зоналарды белгилеп, кран иш алып барган аралыкты аныктоо, мындан сырткары куруучунун башындагы каскасынан тарта жумушчу кийимин, белиндеги курун камсыз сыяктуу негизги ген планды түзүү окутулуп, студенттерге бул өндүрүштүк практикада иш жүзүндө көрсөтүлөт. Коопсуздукту сакташ үчүн ар бир этаждын өзүндө, мисалы, улам бийиктеген сайын, мисалы жөнөкөй эле мына 9 этаж үйлөрдү салып атканда деле, пожарный люк деп коебуз. Балкондорго коюлат, мына этаждын үйлөрдү. Ошол люктөрдүн ачык калып калгандыгына себептүү акыркы мезгилдердеги мен практикадан көп уккандарымдын себеби, же болсо жанагындай вентиляционный шахта деп коебуз жанагы абанын тазалап чыга турган шахталар ачык калып калып атат. Ошолордун үстү жабылбай калып калгандыгына байланыштуу жанагы куруучулар же болсо мастерлер деле кетип атып байкабай басып алса жана жерден люк болгон жерден түшүп кететкан учурларды айткым келген да мен. Просто ошон үчүн алар сөзсүз түрдө өзүнүн кийим кечеси менен бийиктеген сайын жана бел курчоолору менен болуш керек. Мисалы асылып кала турган болуш керек бир жерлерден, безопасный болуп карманып туруш үчүн. Турак үйдүн кабаты жогорулаган сайын желдетүүчү шахта, өрт коопсуздугун камсыздаган люктун оозун жаап туруу эрежелери үйрөтүлөрүн адистер кошумчалады. Акылай Маратова, Ирлан Кыдырбеков, Мирлан Маматалиев, New TV. Нарын облусуна караштуу Жумгал районунун Менкуш айылындагы Как жана Талдыбулак уран калдыктары сакталган жайдан уулуу калдыктарды башка жерге ташуу иштери аягына чыкты. Ал эми туюксуу сактоочу жайындагы иштер соңуна чыгып калды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлап, рекультивациялык иштерди жүргүзүүдө эл аралык коопсуздук стандарттары сакталганын билдирди. Орусиянын Росатом ишканасынын башкы директорунун орун басары Николай Спасский Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министри Буубек Ажикеев Менкуш айылына иш сапары менен барган. Менкуштагы уран калдыктары сакталган жайларды рекультивациялоо Орусиянын Росатом атомдук энергия боюнча мамлекеттик корпорациясы менен Кыргызстандын ортосундагы программа аркылуу ишке ашат. Нарын дарыясынын жээгине салынган аллеянын курулушу аяктап пайдаланууга берилди. Нарын шаарынын мэриясынан билдиришкендей, жээктеги аллеянын ачылыш аземине Нарын облустук, шаардык, райондук бийлик жетекчилери, ишкерлер, жергиликтүү тургундар жана куруучулар катышты. Маалымат боюнча аллея жергиликтүү бюджеттин эсебинен 17.200.000 сомго салынып, аянты 1860 чарчы метрди түзөт. Долбоорго ылайык Нарын дарыясынын жээгине жалпы 875 метр узундуктагы тротуар салынып, суу жээги тосулуп жарыктандырылды. Ачылыш аземде Нарын шаарынын мэри Камболот Тутуев жергиликтүү бюджеттин эсебинен салынган чоң долбоор экендигин белгилеп, долбоорду ишке ашырууда катышкан баардык тараптарга ыраазычылыгын айтты. Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы Ысык Көл облусунун Чолпон Ата шаарында мектепте сабылган кыздар боюнча териштирүү иштери жүрүп жатканын билдирди. Министрликтин маалыматына ылайык, 2 октябрда Чолпон Ата шаарындагы мектептеринин биринин 8 классынын окуучулары 12 жаштагы окуучу кызды мектептин дааратканасына сабап, денесине жаракат келтиргени аныкталган. Алар 9 октябрь күнү да дагы бир 12 жаштагы окуучу кызды ур токмок алганы такталган. Бул фактылар Ысык Көл райондук ички иштер бөлүмүнүн маалыматтык электрондук журналына катталып, териштирүү иштери жүргүзүлүүдө. Райондук милициянын жаш өспүрүмдөр менен иштөө инспекциясынын аймактык тескөөчүлөрү кыздарды сабаган деген окуучуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатат. Социалдык тармактарда мектепте окуучу кыздар мушташканы тартылган видеолор тарап коомчулукта талкууланып жатат. Кыргызстандын билим берүү мекемелеринде мындай окуялар буга чейин да болуп, окуучулар ур токмоктон каза болгонда учурлар бар.
Ноокаттагы диний окуу жайдагы каргашалуу окуядан кийин каза тапкан баланын өлүмү коомчулукта ар кандай талкууларды күчөттү. Айрымдары медреседе балдарга толкандуу көзөмөл жоктугун айтып чыгышса, кээ бири ата-энеге баш ийбей калган балдарын медреседеги тарбиясын оңдоо үчүн жөнөтүшөт деп ата-эненин жоопкерчилигин айыптагандар да болду. Бул окуядан соң Ош облусундагы бардык диний окуу жайларга камера орнотуу талабы коюлуп, муфтият жагдайды иликтөө үчүн комиссия түзүлгөнүн кабарлашты. Медресе бир эле Ош аймагында эмес, өлкөнүн 7 дуанында, шаарларда да бар. Мындан улам баш калаадагы медреселердин бирине баш баккан биздин чыгармачыл топ ал жайга кандай балдар кабыл алынат, кандай сабактар өтүлөт, тартип, талаптар, шарт жагдайы тууралуу сураштырып көрдү. Өткөн демалыш күнү Ноокат районундагы медреседе катталган окуя көңүл чордонун алынып, коомчулукта талкуу соңуна чыга элек. Айрымдары медреседеги абал боюнча терс пикирлерин айтышса, кээ бири балдардын тарбиясы боюнча ата-энелердин жоопкерчилигин айыптап, айтор ар кандай пикирлер арбын. Окуя 6-октябрда катталган. Милициянын маалыматына ылайык, медреседе окуган 16 жаштагы өспүрүм 14 жаштагы баланы учтуу нерсе менен сайып жиберген. Жаракат алган бала аймактык ооруканага жетпей каза тапкан. Муфтият өспүрүмдүн өлүмү менен коштолгон окуяга байланыштуу атайы комиссия түзүлүп, учурда ичкиликтөө иштери жүрүп жатканын жана облустардагы диний окуу жайларга камераларды орнотуу тапшырмасы берилгенин билдирди. Биз ошол күнү чукул жыйын өткөрүп, мынакей биринчи кезекте ошол республиканын аймактарда диний окуу жайлардын бардыгына тең күчөтүлгөн тартипте ошол аймактагы укук коргоо органдары менен биргеликте жана кылмыш жасоо боюнча, тартип боюнча, жазалар боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүү тапшырмасын бердик. Бул биринчиси. Экинчиси, биз ата-энелер менен чукул жыйын өткөрүп, ошол диний окуу жайларда балдардын адеп акылагына көңүл бурууну тапшырдык. Үчүнчүдөн, ошол ар бир ошол диний окуу жайдагы зарыл болгон окуу класстарында, жанагындай ашканаларда жанагындай бир окуялар болбош үчүн көзөмөлдөп дайыма багы 24/7 дейбиз го, контроль болуп туруш үчүн видео байкоолорду орнотуу боюнча тапшырмаларды бердик. Мынакей азыр кечеки отурумдан кийин мынакей 2 айлык мөөнөт берилди. Ош облусундагы диний окуу жайларда 2 ай мөөнөт ичинде ошол видео байкоолорду орнотуу, андан кийин Кыргызстан боюнча багы этап менен видео көзөмөл камераларын орнотуу боюнча атайын чечим кабыл алынып, тапшырмалар берилди. Мындан улам бүгүнкү күндө медреседеги тартиптер канчалык деңгээлде сакталат, балдар кандай талаптардын негизинде кабыл алынат жана алган билимдери тууралуу сурамжылоо жүргүзүп көрдүк. Борбордогу биринчи кадам диний окуу жайына баш бакканыбызда биринчи орунда тартип экенин белгилешип, өлкөнүн мыйзамына ылайык иш алып барарын билдиришти. Ден салууна тиешелүү справкалар, РОО-дагы справкалар жана жашаган жеринен справка жана бир канча справкаларды топтоп, баардыгыны неге мамлекеттин талаптарга ыңгайлаштырып эмне кылып кабыл алабыз бул жерде. Анын жанында кабыл алып аткан учурда комиссия түзүп, бир устаз так не боюнча документ жагы боюнча кабыл алат. Полный документи барбы, жокпу? Эгер жок болсо, ал баланы толтуруп келгенден кийин анан кабыл алынат. Андан өткөн болсо, экинчи устаз ата-эне менен сүйлөшөт. Кайсыл максатта бул окуучун бул жерге алып келди? Же бул баланын шыгы болгону үчүн алып келдиби, же болбосо жанагындай кээ бир үй бүлөдө болот, шок балдар болот, мисалы ата энесин укпай калган балдар болот, ушулар келсин, ушул жерде бир аз үйрөнсүн, дин үйрөнүп тартип алсын деген бир максатты алып келет. Биз ошонун улам анан балага ошого көрө мамиле кылып баштайбыз да ошого көрө баланы тарбиялап баштайбыз. Талайбек Имамидин уулу мындан тышкары имаратта камералар орнотулганын, андыктан балдардын баскан турганы көзөмөлдө экенин белгилеп, ар бир бала менен тыгыз иш алып барышаарын кошумчалады. Жанагы айткандай эле шок балдар келет. Основной мисалы кээ бирки балдар болот, өзүнүн классында или мектебинде лидер болуп жүргөн балдар, ал сыпат өзүндө калгандыктан бул жерде деле лидер болгусу келет, бирок устаздарда адеп акылак сабагы бар. Ошонун натыйжасында акырындык менен балдарга ал нерсенин ката экендигин түшүндүрүп, акырындык менен күн өткөн сайын бала өзүнүн нээсине келип баштайт. Демек мен кылганым ката экен деп акырындык менен келип баштайт. Алар боюнча дагы иншалла устаздарыбыз өтө көп мээнет кылышат ал балдар үстүндө жана балдар өзгөргөн балдар көп.
Ошондой эле аталган диний окуу жайда балдардын билим деңгээли тууралуу ай сайын муфтиятка отчет берилип, мамлекет бекитип берген окуу программаларынын негизинде илим алышары айтылды. Мамлекетибиз бекитип берген негиз боюнча, ачык айтканда Матуриди акыйдасы жана Ханафи мазхабынын негизинде балдарга таалим тарбия берип, илим берип келүүдөбүз. Салттуу ислам деп атабыз. Бул салттуу ислам ошол ата-бабаларыбыздан салт болуп келген дин кайсыл ошол дин. Мына ошол Матуриди акыйдасы Ханафи мазхабы те илгертен бери ата-бабаларыбыз карманып келген туура багыт болгондугу үчүн мына азыркы медреселерибизде дагы ушул жерде ошол багыт боюнча илим тарбия берип келүүдөбүз. Мындан тышкары мектеп программасындагы негизги предметтер окутулуп, балдардын шык жөндөмүнө жараша устаздар багыт көрсөтөрүн билдиришти. Медреседе интернат сыяктуу балдар билим менен кошо тарбия алган жатак жайы болуп саналат. Бар эле динден сабак алып, молдочулук менен алектенет деген пикирди таңлоодон алыс болуу кажет. Албетте, мындагы тарбия берген устаздардын айтымында бул жайга кабыл алынган балдардын ар биринин өзүнө жараша кыял жоругу бар. Айрымдары ата-энесине өспүрүм куракта баш бербей калган учурда да кабыл алынат. Ар бири менен жекече иштешүү, ар кандай ыкмаларды колдонуу менен балдарды туура жолго багыттап, ыйман жолуна салууга аракеттенебиз дешет медресенин окутуучулары. Айтурган Жапаркулова, Мурадил Муратбеков, Нью ТВ. Күйүүчү майларды маркалоону киргизүүгө мамлекеттик органдар даяр эмес. Бул тууралуу бүгүн маалымат жыйында нефте трейдерлер ассоциациясынын директору Канат Эшатов билдирди. Анын айтымында алгач маркалоонун баасы 20-25 тыйындан ашпайт деп айтылган. Бүгүнкү күндө монополияга каршы жөнгө салуу органы 37 тыйынды бекитти. Алар бул бааны дагы көтөрүшү мүмкүн. Анткени алар кошумча салыктарды жана чыгашаларды киргизүүнү пландаштырууда. Мунун баары күйүүчү майлоочу майлардын кымбатташына таасирин тийгизет дейт ал. Ал кошумчалагандай 2024 жылдын 1 октябрында күйүүчү майлоочу майларды маркалоону киргизүү боюнча токтом күчүнө киргени менен аны ишке ашыруу механизми мамлекеттик органдар тарабынан иштелип чыга элек. Мамлекеттик кызматтар да бүгүнкү күндө даяр эмес. Мындай айтып кетсек, бүгүнкү күндө ал жерде маркировка боюнча оператор болуп ачык акционердик коом Учкун болуп тандалыптыр. Учкунду баарыңар билесиздер, бул биздин типография да. Ал жерде ал кандай болуп өткөрөт деп биз алардын өкүлдөрүнөн сурасак, биз дагы бир 2-3 айдын ичинде үйрөнүп, толугу менен биз жумушка киребиз деп атат да. Бишкек шаарынын вице-мери Талайбек Байгазиев быйылкы кышкы сезондо Казакстандан 250 000 тонна көмүр сатылып алына тургандыгын билдирди. Бүгүн Жогорку Кеңештин жыйында депутат Улукбек Ормонов Бишкек жылуулук электр борбору үчүн сырттан көмүр сатып алынар алынбасын сураган. Борбордун вице-мери быйылкы жылуулук сезонун өткөрүү үчүн июлда тендер өткөрүлгөнүн, анын жыйынтыгында Кара Жыра ишканасынан 250 000 тонна көмүр сатылып алынары боюнча маалымат берди. Кара Жыра көмүргени Казакстанда жайгашкан, көмүрдүн 1 тоннасы 58 доллардан алып жатышканын, мунун арты менен 107 миллион сом сарамжалдап жатышканын вице-мер кошумчалады. Ал эми энергетика министри Талайбек Ибраев жакынкы 3 жылдын аралыгында Кыргызстан жылуулук электр борбору үчүн көмүрдү сырттан ташып калууну токтото тургандыгын билдирди. Алдыдагы аптада өлкө боюнча аба ырайы бузулуп, күн суук болот. Бул тууралуу Кыргыз гидрометтен билдиришти. Маалыматка ылайык, 11 октябрь түштөн кийин аба ырайы кескин өзгөрө баштайт. 12-13 октябрда ушундай абал сакталат. Ош Баткенден башка аймактарда жаан тоолуу жерлерде кар жаашы ыктымал. 14-16 октябрда мезгил-мезгили менен жаан тоолуу райондордо кар жаап, бийик тоолуу аймактарда күндүн табы нөлдөн төмөндөшү мүмкүн. Тоолуу жана бийик тоолуу аймактарда минус 10 градуска чейин сууктайт. Мындай аба ырайы автоуна, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин, ошондой эле жайыттарда мал кармоону кыйындатары кошумчаланды. Бүгүнкү берүүбүз мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыкталат. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө аман болуңуздар.